Адвокаттык кылганыбыз жок, баягы журналист коомдогу маселени берет. Анан айтыңызчы, мына өткөндө эле Койташта ошол Атамбаев бардык өзүнүн жакындарын келип алып чогултуп, келип алар менен пикирлешип, оюн айтты. Анан айткан сөздөрү дагы коомчулукта мындай бир курч кырдаал турат, ага бийлик мындай тезинен чара көрбөсө биздин стабилдүүлүккө доо кетип калышы мүмкүн деген да пикирлер айтылып атат да. А ушул жерде күч түзүмдөрү кандай аракет көрүшү керек? Эми мындай да, саясатчы саясаттан оңой менен кетпейт да. Айрыкча сен президент болсоң оңой менен кетпейсиң, кеткиң келбейт. Таттуу болот экен да анда бийлик. Бекирден кыргыздын сөзү чыкпады, келди ме бар, кетти ме жок депчи. Ошо кеткен мезгилин билбей калат да адам. Мен эсимде бар, Алмаз Кырсанович президент болгондо буюрса мөөнөтүм бүткөндө мен саясаттан чыгып кетем деген. Азыр деле Сооронбай Шарипович мөөнөтү бүткөндө мен саясаттан чыгып кетем деп атат. Ошондуктан бул анан саясатка киргенден кийин чын эле кетиш оңой. Сиз айткан жолугушуу бул эми күткөн тартыптуу эле жакшы эле жолугушуу болду. Эми тууган уруктары, жердештери, колдоочулар топтолуп пикир алмашып кандай болот, эгерде мындай болсо кандай болот деген пикир алмашкан бул күткөн эле нерсе, бул коркуп турган эчтеке жок, баары эле ушундай болуш керек да. Бирок бир эки нерсе мага жакпады. Мисалы үчүн мына Чүйдүн 12 айыл өкмөттүн өкүлдөрү мага келип сени коргойбуз деген сөз, бул бир аз жыты начараак болуп турат да. Курал көтөрүп коргой алам деген кичи Чүй элинин атынан сүйлөй алабы? Чүйдө жашап аткан кыргыз элинин атынан сүйлөй албайт эч качан. Анан эми курал боюнча мен ойлоп атам, ал Алмаз Байкем кичине кызуучулукка берилип кетти да. Бул эми баягы верховный главный командующий болгондон кийин чын эле мен аскермин деп ойлоп калат окшойт адамчы. Ал эми аскердин айырмасы чоң да. Ошондуктан ал мен ойлотом ачуулукка берилип эле айтылган сөз, ал сөзсүз кантип эле куралды колдомок. Бирок экс президент болсоң сен биринчи кезекте башка жарандарга үлгү болуп туруп, эгерде коргоо органдары сага суроо болсо жооп беришиң керек да. Жүр десе барыш керек. Анан баш ийбейм, мен эч кимди тоготпойм десе бул жакшы эмес да. Мен ойлоп атам, бул жерде ачуулукка берилген сөз болчу эле. Анан ушул түзүлүп аткан кырдаалда эгерде мурунку президенттин кол тийбестиги чыны менен алына турган болсо, ал киши кылмыш жоопкерчилигине тартыла турган болсо, мындай тарапташтары тарабына бир чыңалуу пайда болуп кетсе, бул парламенттик шайлоонун алдын ала болушуна шарт түзүп коюшу мүмкүн эмеспи? Биринчи кезекте азыр болуп аткан ызы чуу парадоксалдуу болсо деле, бул Алмаз Шаршеновичке реклама болуп атат, мощный реклама болот. Бекер, сиз мен баарыбыз талкуулап туруп эле жарым жыл ушул кишини эле реклама кылып атабыз да. Анан бир момент келгенде шайлоонун алдында көпчүлүк элдин арасында мындай ой пайда болот, ушу бечараны ушунчалык кыйнады, бир бирдеме кылбай эле ушу добуш берели деген сөз чыгышы мүмкүн. Ага өзү айткандай миллионер долларовый болсо, акчаны кошуп берсе, анда ийгиликке жетиши мүмкүн да. Ошондуктан бул нерсени эч кандай саясат кылбай туруп өзүнүн жолу менен жоопко тартыш керек болчу. Мен айткан, менин сунушумда кандай, бүгүнкү конституцияда эч кандай экс президенттин кол тийбестиги жок болушу мүмкүн эмес. Бирок конституциялык сот бекитип таштады, анан депутаттар мыйзам кабыл алды. Ошол себептен ушул болуп атат да. Анан эгерде андай жок болсо эч кандай маселе болбойт эле. Анан Алмаз Байке деле анча мынча ойлонуп сүйлөмөк да. Бүгүнкү айтылган сөз бул башка сөз. Анан саясатчынын сөздөрү кээ бир учурда катуу таасир берет да, катуу тиет, же бирөөнү дүрбөлөңө алып барган болушу мүмкүн да. Мен корккон бир гана нерсе, кээде ойлоп атам да, ушул Бишкекке жакын жайгашкан айылдардан президент шайлап алышыбыз керек да, болбосо кийин эртең бирден болсо эле айылдаштар алып келип атат. Эми азыр Бишкектен алыс эле президент иштеп атат да. Эми ошол ал үчүн проблема. Эгерде айыл жанында